Aerogrill алып жетиштиңиздерби? Бул буюм мага жайында келген болчу. Мен эми иштетип жатам, бирок мунун ушундай жакшы сапаттары, жакшы жактары бар экенин мен ошондо келгенде түшүнбөпмүн да. Азыр эми иштетип жатам. Мунун плюстары аябай көп экен. Отун кетпейт экен, түтөбөйт экен. Бир жерге барып бышырайын десең кокусунан түшүп кетет, көлгө же мындай болот. Мындай таптаза бышат экен, анан майсыз. Майды дагы куруп алып, кайра куругандан кийин бул жакта майын иштете албай, экинчи жолу иштеткенге болбой, кайра курусаң бензин жыттангандай болуп жаман болот го. Мындай эч нерсе болбойт экен. Конок баккандарга аябай жакшы. Конок багам десеңиздер, ушуну алып алсаңыздар, көп жолу конок бакканга деле жетишет да. Мынтип эритип алып, крылышкелерди бышырсаңыздар, же болбосо каалаган нерсеңизди бышырсаңыз болот. Бул жерде балык бар, минутасына коесуз, тортта бышырсаңыз болот экен. Көп функциясы бар экен. Анан бышыргандан кийин ысык боюнча эле калып кетпейт экен. Минутасын коесуз, минутасы бүткөндөн кийин бул муздатып дагы турат экен. Панировкасыз эле кыласыз дагы. Плюстарычы. Буга туз менен эле мен универсальный перепробаны иштеттим. Жакшылап мариновка кылып алып эле салып коесуз. Кып-кызыл кылып, сонун кылып бышырып берет. Өзүңүз каалагандай кылып жасалгап алсаңыз болот. Мунун астына салатный лист же жанына пияз коюп койсоңуз деле жегенге ылайыктуу болуп же. Эң сонун буюм экен колдонуучуларга. Мен ушул нерсени сунуштайм. Балдар үчүн да ушул нерсени сунуштайт элем. Эмнеге дегенде балдарга фрини, чипсыны майга 8 минутта, 5 минутта куруп бересиздер го. Майга курулган нерсе бул зыяндуу болуп калат деп акыркы учурларда көпчүлүк иштетпей жатабыз. Ошондуктан ушуга фрини дагы бышырсаңыздар болот. Граммына карап саласыздар дагы бышырып аласыздар. Плюс жактарын иштеткенде гана көрбөсөңүздөр, мен сиздерге бир алдын айтып өттүм. Өзүңүздөр колдонуп көрүңүздөр.